Жаңадан дариясының каскадында құрылған үш қорғын кесі 1962 жылы пайдалануға берілген. Дегенменен 62 жыл аралығында бір да жолы реконструкциялау жұмыстары жүрген емес. Биыл ғана қаражат бөлініп, ұшыл ұшуда 14-ші гидроагрегаты толық жаңаланып жатады. Жарым қылым елде электр энергиясы менен қамсыздаған үш қорғон кесті негізгі құрылмалары жана жабдулары толығы менен ескерген. Мұндан улам кесті модернизациялау үстіздегі жылдың 5 мартынан башталып, толық жаңыланып жатқан номер 4 гидроагрегатында демонтаждау жұмыштары аяқтады. Демонтаждау іштері біткеннен кейін камера рабочка десе орнатылып, центровка жүріп жатады, орнында қойылып, бүт центровка іштері жасалды. Анан тышкары сопрягающий пояс, камера рабочего колесо менен, ну, как раз время кейс даярдашы отат, ошону коюшат да жакында. Ошо иштер болот. Азыр учурда ошо эме болгондо 10-15% уже оборудование келип калган. Ушул тапта гидроагрегатты монтаждоо иштери менен кошо эле эскирген жабдуулар шаймандарда катары менен жаңыланып жатат. Ар бир бөлүккө бөлүнгөн жумушчулар тынымсыз иш алып барууда. Ал үчүн керектелүүчү жабдуулар да чет мамлекеттен алынып келинүүдө. Статорный железо ларчел дотовс, аларды испытания лота, уже для чуда система жатовоз хочел дотовс, у вас есть горчанда кабель, кайдор, кабельный лоток тоже чел дотовс, система дренажа, чел подпал уже, система ошения, 3 қорғон кестин иштөө мөөнөтү мындан 20 жыл мурда бүткөнү менен мындагы кызматкерлер үзүлгөн ар бир тетикте утурумдук оңдоо жамоо менен аргасыз иштеп келишкен. Эми шаймандар замандын талабына ылайык алмаштырылууда. Бул кестин компрессор деген помещениясы, бул жерде толугу менен эски жабдуулар демонтаждалып чыгарылып, азыр жаңы оборудование, жаңы немелер коюлуп, монтаждоо иштери болуп жатат. Агрегаттын токтотуу немесине режимине жардам берет. Анан кийин регулировка деген немеси бар, ошого 70 атмосфердеги неме менен давление берет да. То есть агрегатты жүргүзүү жана токтотуу ушу воздухтун жардамы менен, то есть абанын жардамы менен болот да. Бүт эле жабдыктар эски да, мисалы трансформатор, генератор, турбина, ошолорду жаңыласак обслуживаниядагы эксплуатация кылганда оңойчулук болот персоналдарга. Реконструкциялоону талап кылган кес үчүн бөлүнгөн каражат токтогул кесин реабилитациялоо үчүн алынган каражаттын үнөмдөлүшү менен ишке ашырылууда. 2021 жылы 14 июнда контрактка кол коюлган. Бул проекттин алкагында электротехникалык жабдуулар жана гидромеханикалык жабдуулар алмашылат. Негизинен бүгүнкү күндө эки машина залынын көпүрө краны бүт реконструкциядан өткөн. Ушул тапта үч коргон кестинин кубаттуулугу 180 мегаватты түзөт. Эгерде номер 4 гидроагрегат реконструкциялоодон толук өткөрүлсө, дагы 9 мегаватт кошулуп, кестин кубаттуулугу дагы кеңейет. Электр станциялар ачык акционердик коомунун планынын негизинде алынган кестеги дагы 3 гидроагрегат тең жаңыланмакчы. Пландалган иш жүзөгө ашырылса, жалпы кубаттуулук 216 мегаватты түзөт. Жаңылай Болотбекова, Чыңгыз Абдыкадыров, Аксы району.